Урматтуу айымдар, 8-гвардиялык мото аткычтар дивизиясынын бирикмелеринин, аскер бөлүктөрдүн, эркектер жааматынын атынан сиздерди 8-март аялдардын эл аралык майрамыңыздар менен куттуктообузду кабыл алып коюңуздар. Биз менен бирге күжүрмөн аскер кызматты тең өтөп, бир сапта туруп, алдыга коюлган тапшырмаларды жеткиликтүү деңгээлде аткаргандыгыңар үчүн силерге терең ыраазычылык билдиребиз. Силердин жардамыңыздар, камкордугуңар биздин эркек жамаатыбызда үй бүлөлүк шарттарды түзүп, аскердик милдетибизди аткарууга мүмкүнчүлүк бересиңер. Силер өзүңөрдүн бир туугандарыңарга, үй бүлөңөргө көңүл бөлүүгө жетишип, Кыргыз Республикасынын Куралдуу Күчтөрүнө чоң салым кошуп атканыңыздарга ыраазычылык билдирем. Бирок ага карабастан кайрымдуу, мээримдүү жана көңүлдүү инсан болуп, айланаңыздардын баарына сүйүү жана жылуулук бересиздер. Сиздердин назик желкеңиздерде кызматтык милдеттерден тышкары түгөнбөс үй бүлө, бала чаканын камкордуулугу жатат. Так ошол биз эркектерге күч кубат берип, жаратмандыкка, эмгекке, чыгармачылыкка умтултасыздар. Сиздерди, акылман сүйүктүү апаларды, ишке дем берүүчү курбуларды, ишенимдүү жардамчыларды дагы бир жолу куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер.